Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Бүгүнкү темабыз айланага сырттан жана ичтен сызылган көп бурчтуктардын аянттары. Көп бурчтуктар темасын кайталап алалы, теманы баштардан мурун. Көп бурчтуктардын эң кичинекейи бул 3 бурчтук, андан кийин 4 бурчтук, 5 бурчтук, андан кийин жактарын саны 6 болсо 6 бурчтук деп атаганбыз. Анан бардык жактары барабар болсо, туура көп бурчтук деп атайбыз. Мисал үчүн 3 бурчтуктун 3 жагы барабар болсо, аны туура 3 бурчтук, же болбосо тең жакты 3 бурчтук деп дагы атасак болот. Андан кийин 4 бурчтуктарда бардык жактары барабар болсо, туура 4 бурчтук дейбиз, аны биз квадрат деп атайбыз. Андан жактары 5 бурчтукта баары барабар болсо, туура 5 бурчтук деп атаганбыз. Эми ошол айланага ушул фигуралар сырттан сызылып калса, аянтын кантип табабыз? Биринчи сүрөттү карасаңар, мына жерде айланага сырттан сызылган көп бурчтуктун аянты бул S барабар PR деп табылат экен. Бул жакта R деген айлананын радиусу, P деген жарым периметри. Бул жакта азыркы мына биринчи сүрөттө 1, 2, 3, 4, 5 жагы бар экен. Демек 5 жагынын узундуктарын кошуп, аны 2ге бөлөбүз. Бул жарым периметри. Кийинки сүрөттү карайбыз. Бул жакта көп бурчтук тийилген. Биздин сүрөтүбүздө көп бурчтуктун жактарынын саны 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Туура 8 бурчтук айланага сырттан сызылыптыр. Анын аянтын табыш үчүн бир жагы А болсо, анда калган жактары дагы бар А болот, себеби бул туура 8 бурчтук. Жактарын саны 8. Анын аянты мынул формула менен табылат экен. SN барабар NA бөлү 2 көбөйтүү R. Бул жерде R деген радиус, A деген жагынын узундугу, N деген жактарын саны. Мынау биздин сүрөттө N барабар 8ге. Силерге деген ар кандай мисал берилиши мүмкүн. N 3 болушу мүмкүн, 4, 5 болушу мүмкүн. Ошону эске аласыңар. Андан кийин 3-чү сүрөттө айланага 3 бурчтук сырттан сызылган, анын аянтынын формуласы бардык жактарын кошуп 2ге бөлөбүз. Жактары мынакей: А, Б, С. Же болбосо мынакей жарым периметрин радиусуна көбөйткөнгө барабар экен. Демек биз бул жактан ушундай жыйынтыкка келсек болот. Ар кандай айланага сырттан сызылган көп бурчтуктун аянты анын жарым периметрин радиусуна көбөйткөнгө барабар экен. Андан ичтен сызылганда көп бурчтуктар бар, аларды ошол баягы мисалдар, ошол мисалдар берилет. Ошол мисалга келгенде иштеп баштайбыз жигиттер. Анда эмесе силер менен темабыз түшүнүктүүрөөк болуш үчүн мисалдарды карайлы. Жигиттер, биринчи мисалды чыгарабыз. Томпок 4 бурчтуктун диагоналдары өз ара перпендикулярдуу болушса, анда анын аянты диагоналдарынын көбөйтүндүсүнүн жарымына барабар болорун далилдегилери. Бизге 4 бурчтук берилген, анын диагоналдары перпендикулярны. Ушунун аянтын азыр табабыз жигиттер. Ал үчүн мына жакты D1 деп коем бул диагоналын, а мына диагоналын D2 деп белгилеп коелу. Азыр далилдешибиз керек. Экөөнү көбөйткөндүн жарымына барабар болот. Ал үчүн мына диагоналына параллельный бул жакта бир түз сызык жүргүзөбүз, мына чокусу аркылуу. Ошо чокусунан жаны өтөт. Анан ушул эле диагоналга параллелдүү бул жактан дагы жүргүзөбүз. Бул жагынан дагы мына D1 диагоналына параллель жүргүзөм. Бул жагынан дагы ошондой эле параллель жүргүзөм. Силер байкаган болсоңор, бул жакта
tik burçtuk payda oldu. Bizge düşünüktürük bolusu için bunda yıkılalı. Anda münajer d2 bolsa anda bulacaktağı d2 boladı. Seyükü paralel uzunluktarı dağı baralar. Bulacak d1 bolsa bulacaktağı d1. Yemi nol tik burçtuktuğun ayantı tik burçtuktuğun men A деп белгилеп коюн. A болсун. А биздин 4 бурчтугубуз B деген фигура болсун. Бул A, бул B болсун. Анда тик бурчтуктун аянты S барабар болот. S A деп коюн. Эки жагынын узундуктарын көбөйтүнгө. Муну менен муну көбөйтүнгө барабар. D1 көбөйтү D2ге. Эми биз азыр мынау S, B'ni, S, B barabar bolot. Uşul D1, köbөйтү D2'ni 2'ge bölgünge. Teng jarımına eken degen далилдешибиз керек. Мына чимеде карасаңар. Чимеде мына жакты белгилеп көрсөтөйүн азыр. Мына жактарда da belgilep koyayım. Na baykagan bolsoňuz jigitler, mno figurada bul dagy tik burçtuk, a mno jagy diagonal bolup kalat. Diagonalı tik burçtukty teng 2ge bölöt. Mno mnonun jarımy bul jak. A mnonun jarımy bul. Bul ekeği dagy oşonday ele. Mna teng 2ge bölüp atat. Бул жакта тең 2ге бөлүп атат. Демек, жалпы аянтында мынау ичи жарымы болуп атат. Бул жак калган жарымы бул жакта жатып атат. Демек, аянт эмне болот экен? Экөөнү көбөйткөндү көбөйтүп тең 2ге бөлгөнгө барабар болот экен. Бул жакта далилдедик чоң точка жигиттер. Кийинки мисалды карайбыз. Азыр жигиттер 5-чи мисалды чыгарабыз. 3 бурчтуктун медианасы ал 3 бурчтукту бирдей аянтка ээ болгон 2 3 бурчтукка бөлөрүн далилдегиле. Бул жакта бизге 3 бурчтук берилген. 3 бурчтуктун бул медианасы, медианасын M тамгасы менен белгилеп коёюн. Ар кандай 3 бурчтукта жигиттер медианасы 2 аянтын бирдей бөлөт экен. Бул жагыны белгилеп коёюн. Misal üçün nol belgilengen 3 burçtuktun ayantı menen bul jaktın ayantı barabar bolot eken. Uşunu azır dalildeyiz. Siler bilesiňer mediana oşol kaysı jakka tüşürülgen bolsa oşol jakty teng 2ge bölöt. Mınol jakty x dep koysok anda bul jaktagy x bolot. Anan mınol jakty S1 деп коёлу, бул жагыны S2 дейли. S1 менен S2нин барабар болорун далилдейбиз. Ной бурчту альфа деп коём. Анда жигиттер, муну жагы бетта болсун. Альфа менен беттанын суммасы экөө 180ге барабар болот. Себеби бул жайылган бурч, жайылган бурчтарыбыз. Жандаш бурчтар болуп калабы? Жалпы жайылган бурч болуп атат, ошол экөөнүн суммасы 180ге барабар. Эми мына жерде дагы бир тонкость, мына синус альфа барабар болот синус бетага. Себеби бул жакта бетабыз барабар 180 минус альфа. 180ден ошол альфаны кемиткенде синустары экөө бирдей болот. Анда эмесе 3 бурчтуктун аянты жигиттер. Мына S1ди карайбыз. S1 барабар 2 жагы жана алардын арасындагы бурчу берилип атат. Баягы формуланы эстесеңер 2 жагы жана алардын арасындагы бурчу берилсе 2'den 1 көбөйтү ошол жактары жана бизде формулада A, B деп берилгенде бул жакта x анан m болуп атат. Көбөйтү синус альфа. Эми
S2 bolsa, S2'nin ayantı bolsa, 2'den 1 bolut. Mınol 2 jağı anan arasında burcu. Jaktarı mınaki. X, M, köytü, sinus, beta. Jana başında aittık. Sinus alfa men sinus beta barabar bolot. Demek, bul 2 dağı barabar bolot. S1 dağı, S2 dağı 2 bir-birine barabar bolot. Dalilden gizekter. Emi kenki misalda karayız. Jigiter 8-nji misalda çıkarabız. Радиусу 3 дециметр болгон айланага сырттан сызылган көп бурчтуктун аянты 60 дециметр квадрат. Көп бурчтуктун периметрин тапкыла. Бизге берилди. Белгилүү R барабар 3 дециметр. Андан S барабар 60 дециметр квадрат. Biz perimetrin tavuşuruz gereken. P'ni tavuşuruz gerek. Çıkar o. Formula boyunca S para var. P, R. Jarım perimetr bulacak da P. Andemesi biz jarım perimetrin tavuz bulacaktan. P para var bulut. Hem de S'ti R'ge bölgünge para var. Barıkçağın R'ge bölü tavuzu. S para var. Orduna koyum. S 100 degen 60 dizimetr kvadrat. 60 dizimetr kvadrat. R degen 3 dizimetr. 60'ı 3 kö bölsök 20. 20 dizimetr. Jarım perimetri 20 dizimetr bolsa anda toluk perimetri çoğun p men jazotam. Bu 2 p. Buna kişinekli p. 2'ye köytkünge bara var jarım perimetrin. Anda 2 köytü 20 dizimetr. Bu bara var 40 dizimetr. Demek köp burçtuktun perimetri 40 dizimetr eken. Emi üyge tapşırma berim. Üyge tapşırma jigitter. Ekinci könügün çıkarasınar. Diagonaldar perpendikülerine iken uzunluktar berilgen ayantın tavasınar. Jana birincisinde men formulasını yazdım. Ökönü köytüp 2'ye bölüsünar. Üçüncüde özünür kalaganday, her kim özü kalaganday paralelogram çiyet. Anan oşonun ayantını tavat. Oşonun ayantına barabar bolgon 3 burçtukta düzöt. Anan uşul jerde barın ardıkı koyonday okşuş bol bolsun. Her kimdeki her başkaça bolsun. Anan 4-nü çıkarasınlar. 4-de 4 burçtuktun jaktarı beriliptir. Anın bir diagonalı beriliptir. Ayantın tavasınlar. Mınanday 4 burçtuk bolsa, diagonalı bolsa mına kezikler. Mına berilgen de bular bari berilgen. Mına jaktarı. Diagonalında uzunluğu belgen. Mına 3 burçtuk bolot. Biyakta S1 desenir, biyakta S2 desenir. Munun ayantın 3 burçluktuğun jana geronu formulası var ile 3 jağı boyunca tavasınlar. Bunu da 3 jağı boyunca tavasınlar ile nökönünün sunmasını koşup koysanlar ayantı gelip çıkadı. Andan kiyin 7-nji könügün dağı üyge tapşırma. S para var, P, R boyunca tavasınlar jigitter. Uşun menen bugünkü sabagıbız bittü. Salamatta kalgıla.